Саламата ибн Динар рахимахулла айтат: «Куллу ни'матин ла туқаррибука илаллах фахия балиятун». Сага берилген ар бир Аллахтын берген неymат, жакшылыгы сени Аллахка жакындатпаса, сен үчүн бале болот дейт. Инсан баласына берилген Аллахтын неymат, жакшылыгы чексиз. Аллах Таала бул тууралуу ыйык Куранда мындай дейт: «Ва ин таудду ни'маталлахи ла тухсуха». Эгер силер Аллахтын берген неymат, жакшылыктарын санасаңар, акырына чыкпайсыңар дейилет. Инсан баласына чексиз неymат, жакшылыктар берилген. Мисалы, инсанга берилген аял, бала чака, үй жай, мал мүлк, ден соолук, мына ушунун баарысы инсан баласына берилген неymат. Мына ушул неymат, жакшылыктар Аллахка жакындатпаса, Аллахты ыраазы кылууга себеп болбосо, инсан үчүн бале болот. Валлаху аалам.